Ош шаарынын четинде жайгашкан 218-кварталда мындан 1 жыл мурда 5 миллион сом акча коротулуп, таза суу чыгарылган. Бирок иштер өтө сапатсыз аткарылгандыктан учурда таза суу үчүн коюлган колодецтердин 80% жараксыз абалда турат. Бул боюнча мындагы тургундар аталган тендерден утуп алган компаниянын үстүнөн кылмыш иши козголуусун жана Ош мэриясы коротулган каражаттар боюнча териштирүү баштоосун талап кылышууда. Челекте суунун ичинде мусор менен чыгат суу. Бул водоканал берип аткан суу да, эми мен түшүнбөйм, буну кайсы эксперт кандай кылды, эмне кылды, кимиси кабыл алды, мына сестин адамдары келип ичип көрдү, эмне кылды. Сууга кеткен акчалар көккө сапырылып кетти. Аны ким жеди? Жедиби, жебедиби? Аны органдар текшерсин. Мына прокуратурага арыз жазганыбызга 1,5 жыл болду. Тургундардын айтымында таза суу чыгаруу үчүн казылган 47 кудуктун 6 гана иштейт. Башында үзгүлтүксүз чыгат деген суу түтүктөр улангандан кийин күнүнө болгону 2 саат гана чыгып калган. Иш сапатсыз аткарылышынан шектенип, жашоочулар мыйзамдуулугун текшерүү боюнча шаардык прокуратурага, Ош мэриясына кайрылышкан. Жарытарлык жооп болбогондуктан өлкө башчысына кайрылуу жолдошту. Урматтуу Садыр Нуркожоевич, сиз Ошту караңыз. Биздин акыбалыбыз өтө оор. Şu 20 жылдан берки жашообуздун кыйналганыбыздан биз ушинтип барып жүрүп атабыз, барып атабыз, кайрылып атабыз. Ушуга бир көңүл болуп, бизге бир жардам берип койсо деген кайрылуумду айтат элем президентке. Ооба, буга чейин эми 20 жыл деп айтышка оңой экен, угушка. 20 жыл жаңы чектөөлүү аталып келатат. Бул 25 жылдан бери ушул 218-квартал 2003 жылы Ош мэриясы тарабынан токтом берип, ушул жерде бүт бюджетниктерге берген, мугалимдерге, врачтарга чекти берип, шартты түзүп беребиз деп, сууну чыгарабыз деп, ошондон бери мына 20 жылдын арасында бир дагы мэр бюджеттен 1 сом которуптур. 1 сом. Анан ушул 19 жылы 5 миллион акча каралып бюджеттен Сарбашев. Ушу 5 миллион акча азыр көккө сапырылып, азыркы күндө таза суу проблемасы чечилбей калды. Бул жөнүндө айтып, даттанып, Оштун мэриясына кайра бара берип, бутубуз уже баргыбыз деле келбей калды, себеби ал жердегилер укпайт деле экен. Алдыңкы көчөлөрдөн 4 эле көчөдөн суу чыгат, калган көчөлөрдөн суу жок. 24 көчө бар, бул жерде 600 түтүн бар. Орун булуп, азыр 4 көчөдөн гана суу чыгат. Кичине пасыраак жактардан суу чыгат, а өйдөнкү көчөлөрдөн такыр суу чыкпайт. Ага насос койсо да чыкпайт, себеби мен специалист болбосом дагы билем. Насос койсо да чыкпайт, себеби ошол бүт туура эмес коюлган. Турбалары эмеге жооп бербейт да, талапка жооп бербейт эч качан. Үйлөргө кирген эмес суу? Үйлөргө кирген, үйлөргө киргизем дегендерге киргизип берген, кирбеген үйлөр да толтура. Анын үстүнөн эч ким иш алып барган жок, даже водоканалдын артисттери иш алып барган жок, даже мына МТУда иш алып барган жок. Үйгө киргени менен суу чыкпаса бекер да. Жана казанда ашың болбосо чөмүштүн эмне кереги бар дегендей. Аларды мына 1 жылдан бери угуп турушат. Эч реакция жок. Себеби алар анын атасы атага алайга, даңкы далайга чыгып, Шүкүр Мадаминов деп Оштогу тендердин бардыгын өздөрүнө ыйгарып барып 1 миллиард 143 миллиондук тендерди өздөрүнө ыйгарып алып, көбү ошолордун бардыгы керек болсо бирок экен. Жаңы конушка таза суу чыгаруу иштери 2020 жылы башталган. Ош шаардык капиталдык курулуш департаменти жарыялаган тендерден Азиз строй жоопкерчилиги чектелген коому 4 миллион 900 миң сомго утуп алган. Ошол кезде курулуш башкармалыгын Шөкүрали Мадаминов жетектеген болсо, аталган компаниянын документинде башка ат жазылган менен ишке ашырган Мадаминовдун уулу Акматали Мадаминов болгон дешет. Мындагы жашоочулар дал ушул жагдай атасы жарыялаган тендерди баласынын жеке компаниясы утуп алып, ишти сапатсыз аткарганы үчүн экөө тең жоопкерчиликке тартылышы керек деп эсептейт. Ошо прокуратурага жазганбыз, иликтесин. Ошол мэрия акча бөлөт экен, аны УКУСта тендерщиктер деп, УКУСтун начальнигинин баласы, аялы, укасы, жээни утат экен. Ким ошол? Мадаминов Шүкүр. Буда ошонун аяшуулу утуп биздин сууну. Анан Мадаминов Шүкүрдүн баласына берген экен. Бу жерде не только баласы, буну курган курушчуларда дагы
күнөө ушунчалык бирак болобу? Уятта мына жамалып тургандын баары тынбай жамап атып ушул неме быйыл эми кар пар жаабай турат. Эртең кар жаап же жер эрисе көчүп кетеби билбейбиз. Колодестерибиздин ичине суу толуп турат. Бул стандартка жооп береби, бербейби изилдесе болот да. Ошол мына сууну курумуш болуп, сууга кеткен акчалар көккө сапырылып кетти. Аны ким жеди? Жедиби, жебедиби? Аны органдар текшерсин. Мына прокуратурага арыз жазганыбызга 1,5 жыл болду. Сарбашевди алып келип көрсөткөнүбүздө да бир реакция кылбай, эми жогорку кеңеште отурат. Кичине айылды эптей албаган жогорку кеңеште неме закон чыгара албайбы, аны биле албайбыз биз. Мыйзамдуу болгон үчүн Сарбашев ошо 5 миллионго жакын акчаны коюп, тендерге койдуруп берди да. Мыйзамдуу болгон үчүн, мыйзамсыз болдай биз асман менен жердин ортосунда жашап атканыбыз жок да. Бизде 600 түтүн эл бар. Наркы көчөнүн наркы ягында дагы айыл чоң, ал дагы шаарга карайт. Кимге барабыз? Эмне кылабыз? Садыр Нуркожоевич, сиз ушуларды көрүңүз. Ушулардын баары сиздин аброюңузга минус болуп атат. Ошто мындай жерлер бар экенин же Ош мэриясында кандай адамдар иштегенин сиз билбейсиз. Мэрге барып, мына жаңы келген мэрге да бардык. Бирок будан деле үмүтүбүз үзүлдү. Ош шаардык капиталдык курулуш департаменти иштин сапатсыздыгы боюнча айыптоолорду четке кагып, комиссия текшерип мамлекеттик акты менен кабыл алынганын билдиришти. Долбоор боюнча болгону 8 суу кудугу, 2 саат гана суу чыгаары жазылган дешет. Бирок элдин арызы менен укук коргоо органдары тарабынан текшерилип, иш учурда шаардык прокуратурада каралып жатыптыр. Биринчи рабочий комиссия өткөн, рабочий комиссияда ошол андан кийинки пайдалануучу шаардык водоканал ишканасы, ошол тиешелүү өкүлдөрү кол коюп берген, ошол жерде кварталдык комитет кол коюп берген, да суу бүттү, суу чыкты деп. Биз аларга сууну чыгарып, көздөрүнө көрсөтүп бергенбиз, водоканалга суу чыккан. Андан кийинки этап бул мамлекеттик кабыл алуу деп коет. Мамлекеттик кабыл алууну бизде башта экотех инспекция деп койчу, азыр курулушту көзөмөлдөө ишканасы болуп өзгөрүлдү. Ошолор мамлекеттик кабыл алуудан өткөргөн. Алар мамлекеттик кабыл алуудан алардан баштап бүт ошол жанагы курулушка пайдаланган турбалардын сертификаттардын баардыгын качествосын, андан сырткары проектке баарын дал келеби, баарын текшерип туруп кабыл алат. Алар баарын текшерген, баардыгы проектке дал келген үчүн кабыл алып, суу чыккан. Биз башында айтканбыз, аталган жердеги жашоочуларга суу саат менен чыгат. Анткени бул ошол 218-дин жогору тарабында сыйымдуулугу 1000 куб болгон суу кампа бар. Ушул суу кампада суунун дебити аз өзү. Ал 1,218 көрбөйт. 1-2 саат берки кеңешке берет, андан кийинки 2 саат татар жакка берет, андан кийинки 2 саатты ушул 218 көрөт да. Ал эми шаар мэриясы таза суу чыгарууда иштин айрым бөлүктөрү сапатсыз аткарылып калгандыгын моюндап, мурдагы бийликтин тушунда болгон деп кутулушту. Учурда жаңы конуштарга таза суу жеткирүү үчүн башка 38 миллиондук долбоор ишке ашып жатыптыр. Бирок чындап сапатында маселе бар экен. Бул боюнча да арызданышкан, азыр ушул прокуратурага, укук органдарына бул маселе берилген. Моралдык жоопкерчиликтен улам жумуштан алган. Сиз айткандай бул жумуштан алуу менен бул кутулбасы мүмкүн. Себеби эгерде чындап эле ушул укук бузулса, ал укук органдарынан далилденсе, ал сөзсүз жооп берет. Моралдык жоопкерчиликтен улам ал жумуштан кеткен. Себеп дегенде бул азыр мындай түшүндүрүш керек. Бул 100% иш эмес да. Азыр дагы президент тарабынан бөлүнүп берген акча бар. 54 миллион бөлүнүп 38 миллионго бир тендерден бир компания уткан. Азыр ошол план боюнча ушул жака насостук станциялар жана резервуар курулат. Жапалак азыр тартылып атпайбы турбалар. Эгерде ошол бүткөн болсо, ошондо жана үзгүлтүксүз суу менен камсыз болот. Ошондо гана. Ушул жерден түшүнүктүү болушу үчүн Шүкүрали Мадаминов тууралуу маалымат бере кетели. Анын аты мэриянын чуулгандуу иштеринде аталып жүрөт. Мадаминов мурдагы вице-мэрден ооз-2 өткөрүп алган кызматтык жол тандабас унаасын айрым тетиктери жок тонолгон абалга кептеген. Коомчулуктагы талкуудан кийин кызматтык унааны калыбына келтирип берген. Бул боюнча шаардык милицияда кылмыш иши да козголгон. Мадаминов жана ал өткөргөн тендерлер боюнча журналисттик иликтөө да жарыяланган.
Шукурали Мадаминов Ош шаардык курулуш башкармалыгынын башчысы кызматына 2016 жылы келип 5 жыл башкарган. Ал аралыкта аталган ишкана тарабынан 300 тендер жарыяланып, анын 100-ün Мадаминовдун жакын туугандары, достору утуп алган. Алардын арасында өзүнүн уулу Ош шаардык кеңешинин депутаты Акматали Мадаминов дагы ири тендерлерди утууга жетишкен. Дагы бир күмөндүү жагдай Мадаминов жарыялаган тендерлерди утуп жүргөн жакын туугандарына катталган компаниялардын 19-унун дареги бир бизнес имаратта, башкача айтканда Ош шаарындагы Долбоор аталышындагы бизнес имаратта ижарага турганы көрсөтүлгөн. Ал жай Мадаминовдун уулуна таандык. Шукурали Мадаминовдун жакын туугандары утуп алып, ишти толук сапаттуу аткарбай койгон биринчи учур эмес. Буга чейин да соц тармактарга түрдүү видеолор жарыяланып келген. Двусторонний жол. Ана мынтип жамап келет дагын, бул жерине атайын бир өзгөчө белги калтырып кетиштир. Караңыздар. Госсакканы карасак, сиздин уулуңуз Мухаммед Алинин атында турат, азыр билесизби? Фирма 9 булак. Muhammed Ali bilmiyorum atıda boş. O zaman satkanlar birbirine satıp çerez Muhammed Ali aklı satsaydı. Bir abiyem 10 adam katışadı. Onun için birisi çıkardı. Yani kendisi kayıtlarız. Şunda kadar. Yani böyle şey yayın edeyim. Жыйынга житеме шапсем эле катыштырып койгонбуз койгон, андай ушундай нерсеси бар экен. Таза суу иши боюнча Мадаминовторго байланышууга мүмкүнчүлүк болгон жок. Анткени менен буга чейин ал кызматтан өз арызы менен кеткендигин, тендерлердин мыйзамдуулугу боюнча чекитти тергөө органдары койсун, текшерсин деген таризде жооп берген.